Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Бүгүн биз кыргыз тил адабият жумалыгынын өтүшүнө байланыштуу Корголдо уулунун Токтогулдун баласынын өлгөнүн угузганы деген теманы өтөбүз. Бул темада кыргыз салтында башка салттарды сыяктуу эле өлүм кабарын угузуу салты дагы ошо мезгилде кеңири жайылган. Мына ушул салтты пайдалануу менен Корголдо уулу кыргыз салтын улап 20 жашында Токтогулдун Силирден кайтып келгенде анын баласы Топчубайдын өлгөнүн угузуу Корголго туш болгон. Корголдо уулунун өмүрүнө да бир аз токтоло кетели. Кыргыз элине белгилүү болгон коргол, төкмө жана комузчу куудул катары калк арасында кеңири белгилүү. Ал азыркы Токтогул районундагы Токтобек Сай деген жеринде туулган. Жашынан жетимдик башына түшөт. Айтуудан атасы дыйканчылык, мергенчилик кылган, кол өнөрчүлүгү менен алектенген, комуз чертип уулуна да үйрөткөн, бирок өмүрү кыска экен. Коргол ошентип байлардын колуна, койлордун соңуна түшөт. 8-inde комузду колго алат, 9-unda обон күүлөрдү үйрөнөт. Андан жоро, бозолорду ырдап, 15-16 жашында атактуу комузчу Ниязалы менен кестешип, андан күүлөрүн үйрөнөт. Шакирет болот. Жериндеги мыктылар тикенек тилдөө ырчыны козгой баштайт. Ошондо ал аксыга Ниязалыга кетет. Бир чоң тойдо эл көзүнө ачылып ырдап, журт көзүнө мына ошондон баштап тааныла баштайт. Ошентип кыргыз салтында азыркыдай өлүүнү угузганда баланча каза болду деп айта салбастан комуз күүсүнө салып, ырлар менен ырдап, кандайдыр бир белгилерди көрсөтүү менен өлгөндү угузушкан. Мына ошол Токтогулдун баласы Топчубайдын өлүмүн угузуу дагы 20 жашар Корголдо уулуна туура келет. Токтогул Сибир жеринен келатканда анын уулу Топчубайдын каза болгонун Корголго айттырышат. Ал өзүнчө эл ишенимине ээ эле. Анткени ошол мезгилде мындай кабарды угузуу ишенчиликтүү адамдарга гана берилген. Ошентип Корголдо уулу Токтогулдун баласы Топчубайдын өлгөнүн угузат. Мына ошондон баштап экөөнүн жолу биргет. Ат жалын бирге тартып, ыр дүйнөсүнө чогуу болушат. Анын өмүрү бүтүндөй айылда кетмен, төбө, аксы жерлерин кыдырып, эл аралоо менен өтөт. Эми мен сиздерге Корголдо уулунун Токтогулдун баласынын өлгөн жерин угузганынан бир аз үзүндү айта кетейин. Айталы сизге саламды, эшендер кылган жаңжалды, ак жеринен кармалып, айдага кетти дечүү эле, булбул үндүү, куш тилдүү, айнегим токон аманбы, кайранжан кайгы кор болуп, жаласты күчтүү заманда жабыр катты адамды, сен алыстан келгенче, амандашып көргөнчө, ноктолуу башка бир өлүм токо аткардык жалгыз балаңды, калпалар кылган жаңжалды, караланып, кармалып, калкынан кетти дечүү эле, калкынан кайгы жечүү эле, кара жаа, кайчы тил, канатым токон аманбы, калайлуу туур башынан, кайгылуу өлүм касынан токо качырдык жалгыз балаңды. Буурул минип тердеткен, буулумду кийип кирдеткен, муңайба жашык адамча, булбулуң жалгыз Топчубай, мусапыр сапар жол кеткен, күлгүндү кийип кирдеткен, күлүктү минип тердеткен, күкүүң жалгыз Топчубай, күн тийбес сапар жол чеккен, карадан жорго тердеткен, кара каш кийип кирдеткен, кайрылар күнү барбы деп, калың элиң дегдеткен, кайгырба калың эл турса, канатың жалгыз Топчубай, караңгы сапар жол кеткен деп, ушинтип Топчубайдын өлгөнүн Токтогулга угузган экен. Токтогул түрмөдөн келгенче артында Топчубай деген баласы
çarçap kılat. Oşol toktogul emi kaydan gelet deysin, öldü da degen sözge işenbey enesi. Men balam menen tüşümde birge ok atışı yürütürmün. Balam gelet dep жүрgөн eken. Oşol uçurda toktogul gelip kalat. Toktoguldu talasıp tuğandar 15 günçe bağıp senin de dost düşmanın var. Bürөө görse jüdep kalgan eken debesin dep avda mıktı at mingizip, jakşı kiyim giygizip, 5 taştın aşuusunu aşırıp barışkan eken. Oşonda birinçeli uçuragan Karagul Tegeçim Karagul degen iş uçurap. Oşondan ıldığı karayıl uçuragan eldin bari toktoguldu erçibeli şu mazar suunu karay erçip kete verişken eken. Toktoguldu nenesi burma 40 şırık çapanın giyip eçi kaytarıp жүрgön uçuru bolat. Boluştun korgonu degen barle dey, toşerdi eçi kaytarıp жүрgön eken Toktogul gel atat degen dugup. Toktoguldun at bastırgandan tanıdı dey talıstan. Tokom at bastırganda attın jalına kamçını ırgıtıp bastırat ile deyt. Oşonda Toktogul da çap denesi dağı bası oşol ökö uçuraşkanda ene bala tomolok jumolaktaşı öyle jatıp kaldı deyt. Gıyla bakan kişi yok. Tokom enesin götürüp atqa mingiseyin dese bol böyle bozda uylay verdi de jermuşta böyle. Anan acıkandı ne dili degeni var ile deyt. Tavadan kurç köşele meni til dep jüberdi deyt. Korgolatamay emnege uğuzbaysın dep ele til dep jüberdi deyt. Anam men tigile könün janagı silep ezilip ıyla oturganım görüp zeynim geyip oturganım deyt. Oşonda tigi şart ele öldü dep aytıp alpırım deyt, şaşıp ketip. Oşonda uğuzup turgan jerimde çukorgol. Aytalı sizgene salamdı, ağzerinen uğarmalı aydalıp gitti deçilen akınım tokoğun amanbı. Türmede turdunuz ar bolup, saror geze dudal bolup, kayrılıp kayranu gelgence, kayrancan kaygını kar bolup, Japası güçtüğün zamana, javurkattığın adamdı. Sen alıstan gelgen canamandaşı görgünçü, noktolu başkanı bir ölüm. Tokon atkardı da jalgı soybalandı. Tokon araladın o gülmenen, adam kacaktın o tilmenen. Özüңdün aşığı boldile, arkanda jalgızı topçubay, tokon atkardı jalganı düğneden, pendeni pendeni bilbegen, belgülü jürüğü zildegen, perzentin jalgızı topçubay, begene bolgonu düğneden, uçuk ötmesün iğneden, Ulun jalgızı topçunu tokon uçurdu jalganı düğneden, jibek ötmesin iğneden, oşa jiberdi jalgana düğneden. Buruldu meni bu terdetken, bulumdu giyip bu girdetken, bulbulun jalgızı topçubay, muңайba жашык адамча musapir saparı жол кеткен. Кара кермини бу тердеткен, кара кешки бу кирдеткен. Кайгырба жашыгың адамча, каралдың жалгызы топчубай, токой кайрылгыза сапарай жол кеткен. Ошондо токома атка минип ömürü attın jalına butun aşırı vurdu bağın ırçılı deydi. Oşonda attın jalına butun aşıra koyup ana nırdagan eken oşon men uğuzup bütkönçe sakalın uçun kırça çaynap turdu deydi meltiregen boyunca. Emi tokomdun ayıtıp turgan jeri. Buğun aldından zatı burama, azaptı menden özüremı, aynı gün gittin ödegenge, azra boşa ötüreme, gümüştün zatı burama, güyüttü menden özüreme, gün gittin ödegenge, gücümden tayep ötüreme,
Қарқылда бағаздары көз ақтайды, қарында жыны чөн сақтайды. Қарып бір қалған ата кең, емі қай жаққа барып жан сақтайды. Құрқылдап құлар көз сақтайды, тоғылда жыны чөн сақтайды. Құра бір қалған ата кең, емі құйығып қайдағы жан сақтайды. Түнінде жарығы банарым, тұрымда қалған қараным. Түрбеден жаңы келгенде, үйгітін тартынып ананын. Түйді ұйқым түгің үспесім, түйшедіп шықпай тұға барым. Қарманған жарығы банарым, қайрылар жалғыз қараным. Қабылдың қайтып келгенде, қайғысын тартып ананын. Қайғырып айдап тұрсам да, қайрылып шықпай тұға барым. Жамғыр бір тибе ұғылдаған, ақ топырақ жар беден. Арқамда қалған топшығай, сен ажалға тұтқан жан беден. Айнегіма шықсаң алдымдан, Өбір көбекем өдегемін, арманым қалбай өдүйнегі. Өдір көбекем өдегемін, үлді бір қырғыз жүрдімді. Өрір көбекем өдегемін, үкігім жүрқап қалдымдан. Келір көбекем өдегемін, үйгіттім мұңынды шығарып. Өдір көбекем өдегемін, мұлыда бұлыты жалбыстың. Мұңғыда өсті жалғыстың, үйді бұлыты жалбыстың. Үйді өсті жалғыстың, атары түбі жол келсе, сыйдары болбойты жалғыстың. Ажалы жетіп бүмбітсе, ой, чірген ыйдары болбой жалғыстың. Анда мен өкінбейді өткенге, кейбейіні кеткенге. Мен разыңыз бұдойын ел жүртіма жеткенге. Ошың ел жүртіма жеткенге. Ошентип Корголдо уулу мурда Ниязалы комузчу менен чогуу жүрүп, ага шакирт болуп, анын жолдорун үйрөнүп жүрсө, эми Токтогул сүргүндөн келгенден кийин, анын баласын угускан күндөн баштап, Токтогул Корголдо уулун ээрчитип, кайда болсо чогуу жүрүп, ага болгон өнөрүнүн баарын дагы үйрөткөн. Ошондуктан Корголдо уулун Токтогулдун дагы шакирти деп айтабыз. Эми биз азыркы сабагыбызда Токтогул Сатылгановдун композитор, драматург биздин белгилүү акыныбыздын обонуна сөзүнөн жазылган ырларды азыркы мезгилде эстрада ырчылары дагы ырдап жүрүшөт. Анда анын өмүр деген ырына көңүл буралы. Болсо чоңой, жашкарым бас болсо чоңой, жараткан үчүн болсо деги жайына койсочу. Биздин ушул сабакка катышып аткан кыргыз тил адабияты жумалыгынын катышуучулары, менин кесиптештерим. Ушун менен Корголдо уулунун Токтогулдун баласынын өлгөнүн угузганы деген сабагымды жыйынтыктап жатып, баарыңарга ишиңерде ийгиликтерди жана биздин жумалыгыбыз эл купулуна толгон, мектептегилердин жамаатына жаккан жакшы жумалык болуп калышын тилөө менен баарыңарга жакшылык каалайм.